10 сотактай жерди ээлеген короо сарайы менен кошуп, салынган үй банктын эсебине өтүп кетери түшүнүү да кирген эмес болсо керек. Биздин үйдүн сатып бергенин үйдү бошотуп кеткенден ошондо билдим. Үйүн каттарды эчтиге койбостон жүктөп кеткен. Банку она ничего не должен, батюшум керек. Мен дагы сүйлөп атканда мен жоопкерчилик бар да мен сөздү мен далилдешим керек. Бир тыйын бербей көчөгө чыгарып коюшуп атып, булар алдап турбушу. Мен да күйдүм да. Ошондо күнөөлүү деп ким эсептейбиз? Тактап айтканда мыйзамсыздык кадамга кимдер барган? Айрым такталбаган маалыматтарга караганда Кыргызстандагы калктын 70-80% кредит алуу менен тиричилик өткөрүшөт. Негизи эле экономикада ар дайым кредит алуу, кредит берүү болуп келген жана дагы боло бермекчи. Анткени мунун өзү базар шартынын ажырагыс бир бөлүгү болуп саналат. Албетте, алган насиялар боюнча кандайдыр бир көйгөй жаралбаса, ал максаттуу жана пайдалуу жумшалган деп эсептелет. Бирок Кыргызстанда карапайым калк арасында алган кредитин төлөй албай, жарбаган акча үчүн үй жайынан ажыраган адамдар бар экенин баарыбыз эле биле бербейт экенбиз. Бүгүн ушулар тууралуу сөз болот. Амансыздарбы? Сиздер менен Соболум бар берүүсү, биз менен аягына чейин болуңуз. Сиз видеодо көрүп турган кичинекей бөлмөдө күн кечирген Минавар Досова кредит алганга чейин мындай заңгыраган үйдө жашаган. Минавар айым үйдүн ичин оңдоп түзөгө деп Байтүшүн банкынан 125 000 сомду 32% менен алганын айтат. Акчаны түзүлгөн график боюнча төлөп жүргөн мезгилде уулунун колун станок кесип кеткендиктен насияны учурунда төлөй албай калышкан. Ошондуктан Байтүшүн банкынын башкы кеңсесине барып, абал боюнча түшүндүрүп, арыз менен кайрылган экен. Туура эле эми төлөп жүргөн колунан жабыркагандыгы үчүн мен пенсияны төлөй баштагам. 2016 жылдын июнь айларынан баштапчы. Анан ошондон баштап биз төлөй эле жүрдүк. Андан ковид болуп калды. Биз ковид маалында барсам, ковид бүтсө, андан кийин калган төлөйсүз деди. Анан 2020 жылдан баштап төлөй баштадым кайрадан элечи. Төлөп жүрдүм. Анан неме деген Николаева деген биздин үйгө келди. 2021 жылы биздин үйгө келди дагы, барып банк менен сүйлөшүңүздөр, төлөп коюңуз деди. Ноябрда келди. Мен ноябрдын 12-синде 29 000 акчаны алып барып төлөдүм. Базага киргизишти. Балдарды акча салганда кайрадан да акчаны көтөрүп барсам, акчаны албай койду. Сиз базадан чыгарып бериптир, сиз базада жоксуз деп жана кассага барам да, кассирлечи. Касса барганда мен ошону деди. Байтүшүмдүн Жантөшова төлөп жүргөнүн Жантөшовада. Анан Марат дегенге кирдим, неменин директордун орун басарына. Ал мен билбейм, жүрүңүз деп экинчи этажга мени жетелеп чыкты. Базадан көргөндө 125 000 эч кандай мындай минус болгон эмес да, 125 000 сом ошол боюнча турган. Анан мен айттым, кече күнү төлөсөм эмне себептен деп 125 000 минус болбойт дедим. Десем анан тиги неме деген Момуналиев Эркин дегенди чакырышты. Момуналиев Эркин деген журналист, эними юрист келди дагы. Ал айтты, сиздин ишиңиз бүткөн болду, сыгып кете бериңиз. Мен сиздин колуңуздан эчтеке келбейт деп туруп, жаман сөздөрдү айтып, мени сыртка чыгарып салды. Минавар айым кредит алып жатканда ошол акча үчүн 10 сотактай жерди ээлеген короо сарайы менен кошуп салынган үй банктын эсебине өтүп кетери түшүнүү да кирген эмес болсо керек. Мен өмүрүмдө вообще биз банктан акча албаган жаныбыз, эчтекени жаман ойлонбой эле жүргөнбүз. Анан 2022 жылы 19-18 апрелде мен эжем катуу ооруп инсульт калды, микроинсульт калды, ошонун жанында жүрсөм соседтерим звонит этти. 8 машина, 20 бала сенин үйүңө кирип кетти, замогуңду бузуп деди. Анан кандай алар кирип кетет дедим да, ошол жерде мен неме болуп калдым. Стресс болуп өзүмдү жоготуп койдум. Жүктүп атат, 20 бала болсо, анын ичинде мен балам уктап аткан болот. Орозо мал. Анан ал да орозо тутуп жүргөн. Анан эле балам айтат, мен уктубасам эле басмачы деп басып киришти дагы, аны ойготуштур. Ойготкондо балам кифтен сыңарканы канча төлөдүңөр, кийим мунун хозяини кимге өткөздүңөр үйдү десе, сенин үйүң эмес бул, качаны өтүп бүткөн деп туруп, аллай аттуу неме биздин неме участковый милиция аллай деген, ал менин баламдын колун кайрыйт. Кайрыганда сыртка чыгат да мага звонит этет, апа менин колум кайрыды, тиги эмне кылайын дейт. Сен ого эчтеке кылба, алар
Ba beleketten bardığın jazattan mıyzam çeginne turlap koy, sen çip kete verdin. Al çip kete. An oşondo bizdin üydün sat bilgenin üydü boşot ketkenden oşondo bildim. Uyu kattar eştige koybostor yüktöp ketken. Oşondo siz 125 000 somgo oşol üyüngüzdü aldırdınız bu? 40 000 somgo. Menin üstüme 40 000 somdu ilip atışat moynuma. Элет көйгөйү экономикалык, юридикалык адилетсиздикке каршы күрөшүү бирикмесинин төрагасынын орун басары Умарали Пайызов банктын акча өндүрүүдөн мурда мүлктү тартып алуу кызыкчылыгы турган деген пикирде. Сонун менен арканга пайыз менен урганда 285 000 преподносение төлөйсүң деп. 125'nin ордуна. 125'nin ошондо 100% болуп калат. Ошондо бул киши 40 000 сом калганда төлөй албай калды деген сөзү бул киши айтып атпайбы азыр. Биздин дейт платежный квитанцияларыбыздын баары бар жогу жок себеби булардын үйүндө катылып турган да бардыгы. Айтып атпайбы внезапно эле келип үй мүлкүм оокатым жүктөп кетишкен участковый баласы уктап аткан баласы бул үй сиздердики эмес сатылып кетти деп баласын сенге карабайт деп баласын көчүп кетип колап жиберген. Мыйзам боюнча соттун чечими боюнча даана тама жазылып турат. Банкка 40 000 сом карыз болуп калгандыгы үчүн Досова Миновар үйүнөн чыгарылсын деп турат. Выселяйте из дома. Анан үй оокатын жүктөп кет деген жок да бул. Соттун чечиминде жок. Карысына үйдү чегерип алып атат. 40 000 сомго бүгүнкү күндө независимый экспертиза 80 000 долларга баланып турат. Бүгүнкү күндө үйү жакында баланды. Бул кишинин үйүн жөн эле тартып алуу максат болгон. Эми сиз ойлоп көрсөңүз, үйүн алганда ошол үйүндөгү бир эмеректи сатса деле 40 000 болмок да. Бүгүнкү күндө өмүр бою топтогон оокаты где-то бир 70-80 000 долларды түзөткөн, кеми да келген 5 комнаты үйдөгү 5 комнат үй 10 соттук жери менен аябай чоң экен. Биз барып жакында госэкспертиза менен биз тартканда көрдүк. Современный евро ремонт болгон бүт условиясы менен экен. Экспертизанын жыйынтыгы менен чыгып калат ошол акчачы. Бул кишинин 40 000 сом төлөчүккө аракет жасаган эмес убагында. Үйүн тартып алууна максат болгон. Миновар Досова үй мүлкүн мыйзамдуу кайтарып алууга аракетин ушул күндө да улантып келет. Бирок азырынча натыйжа жок. Колунда бар адамдар жер тилкелерин алып, ал жерге 2 кабат там салып, аларды чакан бөлмөлөргө бөлүп, ижарага берип жүргөндөрүнө баарыбыз эле күбө болуп жүрсөк керек. Тасмада көрүнүп турган үй дагы дал ошол сыяктуу. Бул имаратта квартиранттар жашашат. Алардын биринде Сыргажан Касымбаева батир жалдап жашайт. Үйдө 2 кызы менен жашап атат да. Эч кандай условия жок. Болду көрдүңүздөр бе? Муз так, пешке жок. Сыргажан Касымбаева да Байтүшүн банкынан 2013 жылы кредит алган. Бул айым мурдагы каарманыбыздан айырмаланып, насияны АКШ доллары менен алганын айтат. Доллардын курсу менен төлөйм деп жүрүп, анын наркы өсүп, акыры үйдү бошотуп берген. 4 соттук жер айланасы. Үй өтө жакшы состояниясы. Биз өткөндө тергөөчү менен үйдүн ишин тартып кеткенбиз, госэксперт берсен. Бүгүнкү күндө реальный баасы 80 000 доллар турат да ушул үй. Эми кеп акчада эмес. Банк ушул үйдү мыйзамсыз алып койгонун биз бүгүнкү күндө далилдеп турабыз да. Анан дагы бир нерсени көрсөтүп коеюнбу маке? Бизде азыр банктардын көзөмөлдөгөн улуттук банкта мынакей. Мында айтып атат. Касымбаева Сыргажандын үйүн улуттук банктын заключениясы бул соттун чечиминдей эле да. Касымбаева Сыргажандын үйүн Байтүшүн банк мыйзамсыз алып койгон кайтарып бергиле деген бар да. Соттун чечими барбы ошондой? Национальный банктын. Национальный банктын начальнигин Адан Исаев Мерседин мырза Сыргажанды жакшынака кылып колуна өтө үйүңүздү алыңыз эми деп. А ошол кат барбы? Мен турбайм. Мына. Положение об отдельных сделках операция недельной имущества утверждено постановлением правительства Национального банка 29.12. Мен айткан токтом. В случае возникновения разницы возвратить обращен сумму залогодателей дотат.
акчасын бы үйүн бы кайтарды атат. Бул национальный банктын кортундусу бу. Акчасын кайтарып бергиле деп атат. Акчасын и үйдү каласаң үйдү алды атат да. Акчасы эми данный момент дагы бир чечил ошондо чечилбеген маселе болуп калды. Национальный банктын адамдары айтат, бул кишини банкка 1 миллион 700 000 карыз дегендей банк айтат да 1 миллион 700 000 карыз деп. А фактически бул мына токтомдо мына немеде кредитный договорду мен сиздерге көрсөткөндөй, она ничего не должен. Эчтеке карыз эмес. 1 сом карыз эмес банкка. 2 миллион 400 000 төлөп атат бул. Сомго айландырганда мен айтатам. Банку она ничего не должен. Батышымга. Мен дагы сүйлөп атканда мен жоопкерчилик бар да мен ушул сөздү мен далилдешим керек. А мынан да отчёт мынакей Жылмасов Агордо мынакей независимый менен госоценка берип атат. Банк такыр мизерный суммада алып койгон деп атат үйдү. Балаганда да туура эмес балаганда. Биз Байтүшүн банкы менен байланышканыбызда алар официалдуу кайрылуу жөнөтүшүбүз керек экендигин айтышты. Албетте, биз расмий катты банктын башкы кеңсесине жеткирип берип кеттик. Өз кайрылуубузда расмий өкүл камерага айтып берүүсүн дагы өтүнгөнбүз. Бирок Байтүшүн банкы биздин камерага сүйлөп берүүгө кызматкерлер бош эмес деген жүйө келтиришип, сылык баш тартышты. Баса, алар өздөрүнүн жообунда Байтүшүн банкында улуттук банктын чечимдерин аткарууда эч кандай мыйзам бузуулар жок экендигин белгилеп, банк Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын толугу менен сактап иштей турганын билдиришкен. Ал эми биздин каарманыбыз жогоруда Байтүшүн банкы күрөөгө коюлган үйдү алууда улуттук банктын токтомун эске алган эместигин белгилешкен. Ал токтомдо эмне деп жазылган, угуп көрөлү. Кыргыз Республикасынын улуттук банкы. Токтом 2012 жыл 29 август номер 36/2 Кыргыз Республикасынын коммерциялык банктарынын жана микрофинансылык компанияларынын кыймылсыз мүлк менен айрым бүтүмдөрү операциялары жөнүндө жобо. 22 пункт. Күрөлүк мүлктөн өндүрүүнү жүргүзүүнүн алкагында кыймылсыз мүлк ал боюнча банктын балансына кабыл алынган сумманын кредит боюнча карыздан ашып кетиши, банктын артып калган акча каражаттарын күрөө коюучуга кайтарып берүү жагындагы милдеттенмеси болуп саналат. Эгерде банк кыймылсыз мүлктү соттук тартипте өндүрүүнүн жүргүзүүнүн алкагында баштапкы ачык доорукту өткөрүлбөгөн катары таануунун жыйынтыгы боюнча кыймылсыз мүлктү сатып алса, анда банк сатып алуу наркы кредит боюнча карыз суммасынын ашкан учурда күрөө коюучуга ооба, жободо акчанын айырмасын кайтарып берүү каралган. Бирок биздин каарманыбыз буларды билдирди. Бир тыйын берген эмес да буларчы. Булардын аппетити крокодилин аппетит болот байбы? 22 000 долларымды 48'den 76'a чейин 52 миллион 200 сом төлөп турмо ошону да калды. Еще 60 000 доллар үйдүн жөнүнө баарын жутуп койбоду. Бир тыйын бербей көчөгө чыгарып коюшпады булар. Алдап турбу шо. Мен да күйдүм да. Мен деле азыр тууганым менен катышпай жапайы адамдар өзүнчө качып жүрөм. Ошондо күнөөлүү деп кимди эсептейбиз? Тактап айтканда мыйзамсыздык кадамга кимдер барган? Үйүн күрөөгө коюп, аны төлөй албай турак жайын алдырган карапайым адамдардыбы же кредитти төлөй албай калдыңар деген жүйө менен үйдү өткөрүп алгандарды күнөөлөйбүзбү деген суроо ачык бойдон калууда. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин чыгарган материалыбыз көңүлүңүздөргө жакса, лайк басып коюңуз. Анан да кандай материалдарга көбүрөөк көңүл буруу керек экендиги боюнча комментарийге жазып, өз сунушуңуздарды калтырып кетсеңиздер болот. Мыйзам баарыбызга бирдей. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Биз менен болуңуздар.